Карагылачы, бүгүн кандай сонун бизге маанай тартуулашты. Эжекелер, апалар, сиздер деген жаш кезиңиздерде аябай сулуу болсоңуздар керек. Баягы сыр аяктын Сыры кетсе, сыры кетсе да. Сыны кетпейт деген. Баардыгыңыздар суп-сулуу болуп, эми минтип эл журтка кайрымдуу болуп, мындай көңүлдөрүн көтөрүп, жүрөктөрүн эргитип, ушундай сонун маанайды тартуулап жатасыздар. Ал аз келгенсип дагы кайрымдуу белек бечкектерди да ала келипсиздер. Кандай сонун жакшылыктын үрөнүн сээп жүрөсүздөр. Баягы талант деген өлбөйт экен да. Адамда эгерде бир таланттын уругу болсо, ал деген эч качан өлбөйт экен. Ал деген тээп турат экен да, улам тээп, тээп, тээп эле өсүп, өнүгүп турат экен. Ылайым сиздерде ошол болгон урук тиги неме укум тукумуңарга өтсүн, жакшылык болуп өтсүн. Сиздер көп жашаңыздар, маанайыңыздар дайыма жарык болсун, жаркын болсун. Анан Мамажановдун ырлары менен биз чоңойдук, кыздар, туурабы? Тим эле гимнге айланып кетти го. Кандай ырдап бердиңиздер. Ушинтип жакшынакай маанай тартуулап эле, жаркылдап жана сонун шаңкылдаган шайыр үн менен эл алдында ырдап жүрө бериңиздер. Ден соолукта болуңуздар. Рахмат сиздерге. Анан бизден бир кичинекей белегибиз, бизден эме ыраазычылык кат. Ушу биздин жүрөгүбүздөн чыккан. Мынау иштөөчүлөрдүн дагы, сотрудниктердин эмгек жамааты, анан мынау биздин балакайларыбыз, булар, караңыздар, силерди кандай сонун жүрөгү менен кабыл алышты. Ушулардын атынан дагы бир сиздерге ыраазычылык кат. Урматтуу Аруке апалар кайрымдуулук фондунун директору Жолонова Салия апабыз.